Урматтуу мусулман бир тууганым, кереметтүү Куранда, Фажр сүрөсүндө Аллах Таала мындай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Вал фажри ва лаялин ашр. Ант ичемин, касам ичемин 10 түнгө дейт. Вал фажр, таңга жана 10 кечеге. Ал таң, урматтуу мусулман бир тууган, баамдат жана 10 кече, ал зулхиджа айынын 10 кечеси. Вал фажри ва лаялин ашр. Зулхиджа айынын биринчи күнүнө кирдик. 10-зулхиджа, курман айт. Бул 10 күнгө Аллах Таала күндүн улуулугу, ыйыктыгы үчүн: «О бенделерим, көңүл бургула, бул 10 күнгө мен касам ичип жатам, бул 10 күн кандай баалуу», — дейт. Жабир ибн Абдулла разиаллаху таала анху пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан бул хадисти жеткизип, мындай дейт: Афзалу айяму дунья айямул ашр. Дүнүйөнүн эң абзел күндөрү, күндөр, кадыр түндөн да жакшы күн. Бул дүнүйөнүн эң абзел, эң ыйык күндөрү зулхиджа айынын 10 күнү дейт. Ибн Аббас разиаллаху таала, Аллах Таала андан, атасынан ыраазы болсун, кала кала Расулулла саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар мындай дейт: Ма мин айямин ал амалу салиху фихинна ахаббу иля Аллах мин хазихил айямил ашр. Ушу 10 күндө болгон сооп иштерден Аллага сүйүктүүрөөк эч бир сүйүктүү амал жок дейт. Ушул 10 күндүн ичинде болгон сооп амалдардан сүйүктүүрөөк, башкага Аллах Таалага сүйүктүүрөөк амал болбойт дейт. Калу я Расулалла, жихаду фи сабилилlah. Сахабалар: «Я Алланын элчиси, Алланын жолуна, дин үчүн чыккан газбат, жихадка чыккан да буга тең келбейби?» — деди. Валал жихаду фи сабилилlah. Пайгамбар: «Аллах жолунда чыккан жихад дагы бул 10 күндүн ичинде болгон сооп амалдарга тең келбейт», — деди. Илля, бирок ушул тең келет: ман хаража бималихи ва нафсихи фалам яржи мин залика бишайин. Кимде ким, ражулун хаража, бир киши малы менен, өзүнүн бардык байлыгын Аллах жолунда алып чыкты жана жаны менен чыгып, кайтып келген жок, малы да, жаны да Аллах жолунда курмандык болуп кеткен болсо, ушул 10 күндөгү сооп амалдарга бул тең келет деди. Урматтуу мусулман бир тууган, эмне үчүн бул 10 күндөгү амалдар башка амалдардан сообу көп? Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, ажыларыбыз Аллах Тааланын эң беш фарзын бир болгон заманы. Хаж бар, орозо бар, зекет берүү бар, бардык амалдарды өз ичине камтыган ушул күндөргө жеттик. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул күнү жогоруда айтылгандай тасбих, тахлил айтуу, жараткан Аллах Таалага жалбаруу, Аллах Таалага сүйгөн амалдар, Аллах сүйгөн сооп амалдардын баардыгы.